Namaz 1. İbn Umar radiyallahu anhudan rivayat. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, ислам 5 нәрсеге негізделген. Алладан башқаға сыйынуға татықтуу зат жоқ. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси деп күбөлүк берүү, намаз окуу, зекет берүү, ажылык кылуу жана ораза тутуу деди. Ибн Умар радiyallahu анхудан рivayat. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, ислам 5 нәрсеге негізделген. Алладан башқаға сыйынуға татықтуу зат жоқ. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси деп күбөлүк берүү, намаз окуу, зекет берүү, ажылык кылуу жана ораза тутуу деди. Ибн Умар радiyallahu анхудан рivayat. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, ислам 5 нәрсеге негізделген. Алладан башқаға сыйынуға татықтуу зат жоқ. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси деп күбөлүк берүү, намаз окуу, зекет берүү, ажылык кылуу жана ораза тутуу деди. Сүйүктүү бир тууганым, бизде жапжаңы долбоор сиз үчүн старт алды. Күнүңүзгө бир хадис аттуу долбоорубуздан үй бүлө жакындарыңыз менен күн сайын 21:30-да бир куттуу хадис менен тааныша аласыз. Бүткүл адамзаттын асылы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай сөздөрдү калтырып кеткен? Күн сайын чогултуп 3 айда 100дөй хадиске ээ болуңуз. Азыктайм, өнүгүүгө карай бирге. Долбоор үчүн тандалган хадистер китебин колдонмокчубуз. Китеп Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармасы тарабынан тастыкталат. Номер 127, 8 декабрь 2014 жыл.